улуттар көп. Космоско учушту, жер астына түшүштү, техниканы ойлоп тапты, темир адамды ойлоп тапты. Япон эли дейбизби? Техникага жакын. Батыш эли дейбизби? А бирок акылы менен бүгүнкү күндө дагы бир этап жашоо бар экенин алар ойлоп таба элек. Акылы менен медицинаны кантип жойуш керек? Же болбосо ошол ар кандай неизлечимый болезньдерден кантип кутулуш керек алар ойлоп таппады. Муну сезими күчтүү, касиети күчтүү, карапайым кыргыз көктөн буйрулду деп берсек болот. Көктөн ушундай жараткан Кудай тараптан деп айтсак болот. Эми көк деген көкө теңир тараптан. Анан өткөндө биз айтып өттүк. Мына ааламдын ордун аялдар аткарыш керек экен. Аялды Кудай алсыз жаратып, бирок көп сыйкыр ачкычтарды бериптир. Аял өлүп, дене досу өлүп, жан досу ааламга барганда дагы Кудай астында, арбайлар астында баланын тарбиясынан дагы эрдин тарбиясына биринчи жооп берет экен депчи. Ошо эрди дагы күлүп жайнаппы, мактап жактаппы тарбиялаш керек экен делет мына ушул жерде. Караңызчы. Мына ошентип анан аялдар жөнүндө дагы ойлонуп көрсөм, эми ойлонуп көрдүм деген эле көктөн бир байланыш бериле берет да. Анан аялды ойлонуп көрсөм дагы мындай бир кыры бар экен. Аялды акыл ас деп коет го, бирок чачы узун болгон менен акыл ас деп кыргызда деле сөз бар. Ага тең элбеч таң көрү деп коет го. А бирок бул кандай болот экен десе, мына акылдуу эл ойлоп таппаганда ошол сезими күчтүү же аялдарды 6 эсе көп кыргыздан кыздарды Кудай жаратып атпайбы азыркы күндө. Ошол журт, ошол улуу күч кыргыз дүйнөнү сактап калганасы бул кандай болот десем, көрсө акыл өзү азап,